Ассалому алейкум, Жаңы Доор каналынын катталуучулары жана көрөрмандары! Ноокат районунан мыкты 17 баш төрт тиш кочкорлор сатууга чыкты. Кочкорлор өтө мыкты деңгээлде багылган, уруктукка жарай турган кочкорлору өтө сындуу, өтө келишкен кочкорлор. Ал эми арасында этке жарай тургандар да бар, алар дагы бир кымтыгы жок, топтой кылып багылган таза кандуу кочкорлор. Туугандар, быйылкы жылы уруктукка коем деп кочкор издеген туугандар мына азыртан ушул кочкорлорду көрүп алсаңыздар болот. Өтө жакшы кочкорлор экен. Эми шартка байланыштуу буларды эшикке чыгарып тартканга туура келбеди азырынча. Кимге жакшы жагып, туура келген болсо, байланышка чыксаңыздар, дагы да аракет кылабыз жакшылап тартып чыгарганга. Бирок азырынча мына ушул кочкорлор 17 баш, тегиз төрт тиш деп айттык. Бойлору эң кичинекейи 85, андан бийиктери, эң чоңдору 95ке чамалаган кочкорлор. Балким, андан дагы өтүшү мүмкүн, шартка байланыштуу бойлорун жакшы тартканга мүмкүнчүлүк болбоду. Баалары тандамайга, туугандар, тандамайга. Эми жеринен баалашсаңыздар жакшы болот. Жакшылап көрүп, жактырган кочкоруңуздарды көрүп баалашсаңыздар болот. Мына ушундай топтой томолок багылган кочкорлор. Эгерде этке алам деп оптом сурасаңыздар дагы боло берет. Чыгылып, ээси менен жакшылап сүйлөшүп келишсеңиздер болот. Ал эми тандамайга, уруктукка алам деп эң жакшысын тандап алганга 100 000 сом деп айтып атат. Албетте, бул соода, келишесиздер, сүйлөшөсүздөр. Ноокат шаарында, бул жолдун боюнда эле экен. Эгер жакын болсоңуздар, келип жеринен көрсөңүздөр болот. Ал эми алыс болуп, сөзсүз түрдө алат элек, бирок бара албайбыз, биз жака жөнөгөн машинелерден салып бер десеңиздер, аны дагы сүйлөшөбүз, аны дагы келишебиз. Видеону аягына чейин сөзсүз түрдө көрүңүздөр, жакшылап көрүп маани бериңиздер. Балким, кайра кайра көрөсүздөр. Анан кийин койдун ээсине, кочкорлордун ээсине чалып, кенен сүйлөшсөңүздөр болот, туугандар. Сен тарт, жана кызыл жакшына кыл.